Борбор калада улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан өлкө аймагында мыйзамсыз жүгүртүлгөн жана чек арадан кирип келе жатканда же чыгып бара жатканда кармалган наркотикалык заттар өрттөө жолу менен жок кылынды. 2014 жылдан бери жалпы 1,5 тоннадан ашуун наркотикалык зат чогулган. Бирок тергөө иши аякта электигине байланыштуу алар азырынча сакталууга тийиш болгон. Бүгүн өрттөө жолу менен жок кылынган 48 килограмм героин, 33 килограмм гашиш 14 кылмыш ишинен гана кармалган. Теманы кабарчыбыз Амантур Шергазиев улантат. Мынамындай автомат тапанчаларда сынган улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин опер кызматкерлери наркотикалык заттарды унаадан түшүрүштү. Мындай заттарды өлкө аймагында мыйзамсыз ташыган үчүн же сактаган үчүн далайлар азыр темир тор аркасында айрымдары сот өкүмүн күтүүдө. Мыйзам боюнча мындай заттар жок кылынышы керек. Наркотикалык заттарды жок кылуу үчүн улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети, саламаттыкты сактоо жана ички иштер министрлиги, айлана чөйрөнү коргоо агенттиги жана калаа бийлигинин өкүлдөрүнөн турган мекемелер аралык комиссия түзүлгөн. Бүгүнкү чогулган 80 килограммдан ашуун наркотикалык заттар 14 кылмыш ишин негизинде чогулган. Негизи 2014 жылдан бери 1,5 тоннадан ашык наркотикалык заттар чогултулган, бирок алар азыркы учурда тергөө иштери жүрүп жаткандыгына байланыштуу алар мынаундай от казандарга салынбайт. Качан гана соттун өкүмү чыкканда мынаул кагаз сыяктуу алар дагы ушул от казанга салынмакчы. Бүгүн өрттөлгөн наркотикалык маңзаттар ачылган кылмыш иштерге далил зат катары сакталып турган. Кылмышкерлерге сот өкүмү чыккандан кийин булар мыйзам талабына ылайык өрттөлүшү керек. 2014 жылдан бери жалпы 1,5 тоннадан ашуун наркотикалык зат чогулган. Бирок тергөө иши аякта электигине байланыштуу алар азырынча сакталууга тийиш. Улуттук коопсуздук органдары тарабынан алынган баңги заттар Бишкек жылуулук энерго ишканасында от казанда жагуу жолу менен жок кылынды. Белгилей кетсек, 2014 жылдан бери бүгүнкү күнгө чейин улуттук коопсуздук мамлекеттик органдар тарабынан 1,5 тонна баңги заттар, 1085 психотроптук заттар жана 160 грамм психостимуляторлор мыйзамсыз жүгүртүүдөн алынып салынган. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети берген маалыматка таянсак, Орто Азия өлкөлөрү аркылуу дүйнөгө тарап жаткан нарко бизнестин очогу Афганистан болуп саналат. Аталган комитет наркотикалык коркунуч менен күрөшүү жана алдын алуу чараларын талапка ылайык жүргүзүүдө. Белгилей кетсек, бүгүн 48 килограмм героин, 33 килограмм гашиш өрттөө жолу менен жок кылынды. Амантур Шергазиев, Бактыбек Маматсаев, Пирамида.